Мусулманды урматтоо 11. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кедейлерди жакшы көргүлө, алар менен бирге олтургула. Арабтарды чын дилиңер менен жакшы көргүлө. Сендеги кемчилик сени башка бирөөлөрдү айыптоодон тыйсын». Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кедейлерди жакшы көргүлө, алар менен бирге олтургула. Арабтарды чын дилиңер менен жакшы көргүлө. Сендеги кемчилик сени башка бирөөлөрдү айыптоодон тыйсын». Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кедейлерди жакшы көргүлө, алар менен бирге олтургула. Арабтарды чын дилиңер менен жакшы көргүлө. Сендеги кемчилик сени башка бирөөлөрдү айыптоодон тыйсын». Хаким.